Ата, сиз жомок билесизби? Жомок деп эмне болду анча? Жомок эмне экенин билесиңби өзү? Ой, эми айтып каласыз го, илгери чоң атам, чоң апамдар жомок айтып беришчү деп. Ой, эми илгери, туура айтасың, илгери чоң апаларыбыз, чоң аталарыбыз балдарды чогултуп алып жомок айтып берчү. Ал убакта негизи илгери чоң чоң жомокчу адамдар болгон да, карылар мындай жомокту аябай жакшы айткан адамдар болгон. Ошолор айтып берчү. Алар жомокту баштаганда дагы: «Илгери, илгери бир чал кемпир болуптур», — деп баштачу да. Азыр эмне, илгеркидей жомокчулар жокпу? Азырбы? Азыр деген чоң жомокчулар бар. Что жаман кызыктуу айтат да жомокторду. Эй, азыркы жомокчулар деген жомокту баштаарда «Мени шайласаңар» деп баштайт.